Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Ала Тоо 001 YouTube каналы. Достор, бул сиздер экранда көрүп жаткан урук кочкор сатылат. Бегиса асыл тукум чарбасынан, Ала Тоо породасындагы уруктук кочкорлор. Ассалому алейкум, Марат ака, кандай, жакшысызбы? Алейкум ассалам. Келдик, ака, мына кочкорлоруңузду келип көрүп, сатыкка чыгарып атабыз буюрса. Ооба. Канча баш, ака, бул жерде? Баардыгы сатыла турган 24 баш сатылат. 24 баш сатылат, а? 4 баш сатылбайт, өзүм кое турган. Төрт баш өзүңүз кое турган кочкорлор сатылбайт алар, а? Алар да ушул жерде, а? Ооба. Бири могул, а? Бири бул 900 алган, бири наркы чекедеги. Наркы чекедеги, а? Бири она чекедеги чоң. Наркы чекедеги каштан. Бирөөсү мына каштан. Ана ортодогу каштан, э? Мына каштан. Достор, калган баары сатылат экен. Кочкорлор бири биринен өтөт, баарынын куйруктары өтө идеал, басылган эмес, разрези бар, өтө мощный кочкорлор десек дагы болот. Бир катар айдап көргөзүп беребиз. Мынекей, достор, бир катар көргөзүп беребиз. Кочкорлор бири биринен өтөт, баары эки тиш же, баары эки тиш, а, Марат ака, кочкорлордун баары, а? Бар эки тиштер, бул жерде үчөө эле төрт тиш, калган баары эки. Төрт тиштер хам сатылат, а? Мынакей, достор, төрт тиштер хам бар, ака, сатыкка. Төрт тиштен бирөө бар мына. Төрт тиштен бирөө, а? Кайсыл, мына чекедеги төрт тиштен ушул экен, достор, сатыкка. Машалла. Марат ака, мынау каштан төрт тиш былтыр выставкага чыкты беле, ака? Выставкадан, ооба. Бул деле ошол эки эме уткан. Эки скутер уткан, а? Боюнан экинчи, весинен да экинчини алган. Бойдон экинчи, вестен Вестен да экинчи. Вестен да экинчи, э? Ооба. Машалла, приздери бар экен, э? Бар. Приздери бар экен. Достор, караңыздар, кочкорлор өтө сыпаттары жакшы, жүндөрү дагы өтө жакшы, жакшы каралган, таза кочкорлор. Ала Тоо породасындагы. Марат агабыз өз колу менен баккан, а? Ооба, баары. Машалла, караңыздар, өтө сонун багыптыр кочкорлорду. Ушул кочкор сатылат экен. Төрт тиштерден бири ушул эле. Э, бунун баасы канча, ака? Баасы 500 000. Баасы 500, э? Төрт тишке кызыккандар. Козулары барбы, жокпу, ака, булардын? Козулар деле бар. Жайлоодо. А, бунуку жайлоодобу? Мунуку жайлоодо экен, достор. Булар былтыр эки тишинде эле коюлду да. Эки тишинде, быйыл төрт тиш, э? Ооба. Эке, достор, лайкты басып, кочкор менен поделиться кылып, жакшы гендүү кочкор издегендерге жөнөтүп коебуз. Каштан э мынау. Марат ака, бул выставкада кандай жетишкендиктер болду, ака, быйылкы выставкада, Оштогу выставкада? Быйылкы кечээки выставкада. Оригинал бул, а? Бул ошол оригинал, 900 алган оригинал кочкорубуз ушул. Ушул оригинал менен өзүмдүн могу каштан кочкорум сулуулугу боюнча биринчи место. Сулуулук боюнча биринчи местону алды, а? Экстерьер боюнча, ооба. Эки эме скутер утуптур да, анда эки скутер болуп калабы ошондо? Скутер болуп калды ошо. Эки скутер утуптур. Э, боюн бийиктиги канча чыкты, ака, бунун? Метр 6. Метр 6 чыктыбы? Машалла, караңыздар, жүнү өтө идеал, куйрук разрез Козулар до да конца. Быйыл козулар буюрса түшүп атат мындан, а? Түштү, жакшы, кудай кааласа. Сатыкка чыгарабыз да мындан дагы, а? Келгенде чыгарабыз, кудай кааласа. Сатыкка чыгарабыз. Козулар көп элеби, ака? Козулар көп, кудайга шүгүр, жакшы. Машалла, бизге дагы насип этсин, ака, ушундай кочкорлор, ака. Караңыздар, машалла, кочкорду. А каштанды дагы кармабайсызбы? Каштанды дагы кармап көргөзөлү. Машалла, бул каштан кочкорубуз. Э, бул дагы скутер утту да ошондо, ака, э? Ооба, каштан деп, бул өзүбүздөн чыккан кочкор. Өзүңүздөн чыккан. Өзүбүздө туулган кочкор бул, ооба. Разрез дагы зор экен, э? Ооба. Машалла, букадай эле бар экен, э, көз тийбесин, ака. Э, бунун кайманаты эмне, каштан элеби? Каштан, э. Бука деп койсогон болмок экен, бирок, а, буну моюн, бирок өтө страшный экен, э? Жакшы, кааласа. Машалла. Э, бул кайсы кочкордун козусу экен? Линия кандай болуп калат мунуку? Линия тайлактын линиясына барат, 270 линиясына барат эми булар барганда. 270 линия, а? Ооба, тайлактан алган кочкордун баласы эми бул. Мынау оригиналчы? Оригиналдагы ошо тайлаган корозунан, э? Тайлактын коросунан алды эле. Машалла. Мунун эне тарабы Өсөр экен. Эне тарабы Өсөр ажабадан. Өсөр ажыдан алган кочкордун кыздары, энеси. Эки жактан тең линия экен да. Линия. Кудай кааласа, Эки жактан баары линия тең документтер линия. бар. Документальный, машалла. Ала Тоо породасындагы кочкорлор. Жоондуктарды караңыздар, көкүрөктү кеңдигин арасынан, машалла. Бул быйыл коюлат да? Былтыр коюлду. Былтыр коюлду, бул дагы былтыр коюлуптур да. Ошол 900, ушул мына кочкорлор былтыр коюлган. Козулары жайлоодо булардын. Козулары жайлоодо, а? Быйыл буюрса, келет экен да. Ооба, кудай кааласа. Бул вес боюнча кандай болуп калды, ака? Вес 151,5 чыкты. Вес? Сулуулугу боюнча алды. Сулуулук боюнча алыптыр да бул, а? Ошол экөө сулуулугу боюнча. Машалла, куйрукту караңыздар, куйруктары дагы өтө сонун, разрездери бар. Отдельно кое бериңизчи мына жака. Жоондугу жакшы болду. Жоондугу зор экен, машалла. Букадай эле, караңыздар. Марат ака, булар баалары канчадан канчага чейин, ака? Булардын баалары 80 миңден баштап, тандамай эле жарашат. 80 миңден баштап жогору карап кете берет экен да, тандай аягы карап, а? Козулар 200 миңге чейин. Козулар 200 миңге чейин, машалла. Достор, караңыздар, лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Бегисе асыл тукум Ала Тоо чарбасынан Марат агабыз өзү маалымат берди бизге.